Учурдагы арифметика мындай: эгерде сиз өзүңүздү күнүгө 1% өзгөртсөңүз, анда бир жыл ичинде сизде 37% өзгөрүү болот. Эгерде күнүгө бир жаңы адатты калыптандырууга аракет кылсаңыз, эгерде күнүгө жаңы бир ачылыштар жасаганга аракет кылсаңыз, анда жыл ичинде бул атайын эсептелип чыккан эреже 37%га чоң ийгиликтерге жетүүгө мүмкүнчүлүк жаралат экен. Анан ушул китепте айтып атат: биз ийгиликтин формуласын дайыма ушундай элестетебиз. Биз азыр ушул точкада турабыз, анан бир заматта ушул точкадан кыймылдап баштасак, ийгиликке ушундай бир заматта жетебиз деп. Бирок, тилекке каршы, ийгиликтин формуласы мындай болгондуктан, биз ушул жерде баштадык, иштеп баштадык, кыймылдап баштадык, аракет кылып баштадык, бирок результат болбой атат, эч кандай жыйынтык чыкпай атат, ийгиликке жетпей атабыз. Анан ушул жерден разочарование болуп, артка кайтат экенбиз. Эгер биз чыдап турсак, анда бир күн келет, биз ушундай бир бийиктикке учуп, ушундай ийгиликке жетет экенбиз да.